Акыркы сутка ичинде өлкө аймагында 25 өрт кырсыгы катталды. Аларды өчүрүүгө жалпысынан 30 бөлүм жөнөтүлгөн. Ош шаарындагы Прибрежная көчөсүндө номер 30 жана номер 32 даректе жайгашкан турак үйлөрдөн кечки саат 6 чамасында өрт чыккан. Адамдар жабыркаган эмес. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам тобу 4 өчүрүүчү бөлүм, ошондой эле ички иштер башкармалыгынан 5 кызматкер, тез жардам кызматынан 1 бригада жана электр тармактары ишканасынан 1 бригада өрттү өчүрүүгө тартылган. Өрт саат 6:30 чектөөгө алынып, 8:00 чокол толук өчүрүлгөн. Кыргызстандык Арсен Алтыбаев Бельгиянын футбол боюнча курамасынын дарбазачысы Симон Мюнеле менен жолугуп, анын футболкасын белек алды. Буга чейин кыргызстандык Гюерман Бельгия менен Япониянын курамаларынын оюнуна күбө болгон. Ал оюнга кыргызстандын жараны Мюнеле "Сенин футболкаңды алсам болобу" деген плакат көтөрүп барган. Оюндан кийин Мюнеле Гюерманды Twitter аркылуу издөөгө алган. Арсен менен Мюнеле кечээ Казань шаарында жолугушту. Дарбазачы кол тамгасы түшүрүлгөн футболканы Арсенге берип, андан Ливерпуль клубунун эн белгиси түшүрүлгөн футболка менен Гюерман стадионго көтөрүп чыккан плакатты белек алды. Бишкектин 1-май районунун аймагында Чоңчуй каналына түшүп кеткен бойдон изделип жаткан адамдын денеси табылды. Маарком 1980 жылы туулган. Ал 25 июнда Чоңчуй каналынын суусуна агып кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, андан бери издөө иш-чаралары жүргүзүлүп келген болчу. Туугандары денени кечээ Кара Балташ шаардык өлүк сактоочу жайдан табышкандыгын айтышты. Жетөгүз районунун Липенко айылынан көлгө чабак балыгынан 100 миңге жакын майда чабактары кое берилди. Бул туурасында райондук администрация билдирди. Ысык көлдөгү балыктардын санын өстүрүү максатын көздөгөн иш Ысык көл ассоциациясы коомдук уюмунун жетекчиси Максат Маденов жана Туруктуу өнүгүү стратегиялар институту коомдук фондунун колдоосу менен ишке ашты. Аталган фонд ички Тянь-Шандагы биологиялык ар түрдүүлүктү алдыга жылдыруу боюнча жергиликтүү жаштардын демилгелерин колдоп келет. Чүй облусунун Жайыл районундагы Сосновка жана Жалал-Абад облусунун Токтогул районундагы арал постору толугу менен унаа кыймылы үчүн ачылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, кечээ саат кечки 8:00 тарта күйүүчү май ташыган унаалар үчүн убактылуу чектөө киргизилген болчу. Киргизилген чектөөлөрдүн бардыгы бүгүн таңкы саат 6:00 толугу менен алынды. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.